Bizge bu THS çok deyip sürekke tartı olup geçiştir. Sürekke tarttan da mine televizyonega maktanışağı kaçan kızıl yıldızdı kıyan kaptap ketkenden giyin. MCS oşandıyla gelmeye olduk şey. Balança kişi jabırkadı, balança hektar egin talkalandı. Balança uy talkalandı da öyle aldın ne. Jönlü söz sürdüle aytkan geliyor MCS. Şundaydı altın ala. Hep de çara görüp kol menen jardam kılıp atkanda süyünüp ne orot teknikalardan görse jakşılı olmuk. Anda eski şehirde mistitin ne gereği var mısın? Elinin turmuşuna kaydı gereği var. Anda mistitin gereği ne yok anda? Tam mamlekat şu eski şehirde de bir gün akçanı rayondun. Her bir ayında böyle koysun anda biz kayıyor. O sonra bir gün akçanı biz kayıyor böyle koysun. Özgürde cesaresi. Teknikalı canlı olmuş. Şimdi bu hatası oğuz geçe gelip şöyle sürekli fotoğa tartıp ettir bunun ne? Сүрөт фото менен иш бүтө турган иш эмес да. Же ошону көрсөтүп акча жешти мамлекет. Ура, арапайым мен. Суу сайга жетип, бусер толуп, килкилдеп калды коркулдап, жулуп кетчикти бал. Жулса жекеле жери бар эмес, айыл, айыл, айылды каттайт, айылды. Кетишпейт, ага чырпык тисип атабыз кум. Суу болду азыр, чектен 100-150 мешек келет. Ошону бурчка коюш керек, кум салышкан келип кола. Уже Кызыл айылынын басы 50% элинин жерин сактап тургандан ба да. Анан ошол жерде жергиликтер мына 3 күндөн бери ушуда күнү түнү аракет кылып турушат да, мына мына. 300-400 мүшөктөй кум салып тистик да, анан могу бактарды эметтик. Анан көчөгө келип бир райондун эски чагырдадар министрлигинин өкүлчүлүгү келип, бул биздин дамба бизге тиешеси жок экен, село защитага тиешелүү экен деп кетип калыптыр да. Анын офиси ошонун алдында экен. Анда эски чагырдадар министрдин эмне кереги бар эмес? Элдин турмушуна кайда кереги караганда министрлик министрликтинчи. Могу жерде элдин нанын караш мели чыркырап турат моде жаандачы. Анда министрдин кереги эле жок анда. Там мамлекет шо өзгө чагырда да бөлгөн акчаны райондун ар бир айында бөлүп койсун анда бизге ошол бөлгөн акчаны бизге берип койсун өзүбүздө жасайбыз техниканы жалдап алыпчы анда акбактардын кереги да жок анда кайда керек акбактардынчы кайдыгерликтин да чеги болуш керек да просто жаны күйгөндөн айтып атат да элчи кыйкырап атат анан келип алып бизге тиешеси жок экен да бизде баткенде жашаса тажикстанда жашап аткан жокпуз да же өзбекстанда бизге тиешеси жок дегендей же качан кыян каптап кетип тэг үйлөр турак жайлар талкаланганда келеби биз алдын ала чара көрүп бергиле могу талкаланып аткан дамбаны эптеп колдун күчү менен жасалган дамбабызга ушуга техника бөлүп берсе ошону бүтүрүп берсин десек кайра жанагындай сөздөр болуптур да МЧСнин өкүлчүлүгүнөнчү бизге бул ТШС жок деп сүрөткө тартып алып кетишиптир сүрөткө тартканда эмне бир телевизенияга мактанышабы качан кызыл жылдызды кыян каптап кеткенден кийин МЧС ошондой эле келмей болду окшойт баланча киши жабыркады баланча гектар эгин талкаланды баланча үй талкаланды деп эле алдын эле жөнүнө сөз түрдүлө айтканы келеби МЧС ушундайда алдын ала эптеп чара көрүп кол менен жардам кылып атканда сүйүнүп наоборот техникаларын жиберсе жакшылуу болмок бул жана жумгалы районунун акимине да тиешелүү ушундай эл иштеп атканда жумгалы райондук суу башкармачылыгынын өкүлчүлүгүнө да тиешелүү Тойчубай экеге дагы сөздүн ачыгы ачык айтканда ал киши деле угуп атат да ушуну ушул жерде канча канча эл кайрылып атат такыр бирөөбүздүн да сөзүбүз туккан жок биз ушу эл мамлекеттүүлүктү колдоп ушул жерде налогун төлөп эптеп жашап атабыз да керек болсо ошол МЧСтики жанагы оостун акимдин алып аткан айлыктары ушу элдин эсебинен могу жерде турган элдин эсебинен түшүп аткан акча ушул жерде налогко берип аткан акчанын эсебинен жашап атышат да анан бизге могу бир айылдын элин кичине ушундай кыянда коркунучта турганда алдын ала айтып койгон сөздү туура кабыл алып жардам берип койсо техникадан анан баякы мындай жергенде эчтекеден эчтеке жок отуруп калабызбы баардык
Сепке негинди элдин баары кредит процент алып септи элди деле жыргаган жок. Карантинде караган деле жок. Жазында. Ошол эгинди эптеп коргоп калалы. Канча күндөн бери 3-чү күн ушул суунун азабы менен алышып, бул эми Кудайдын да жараткан экен, сел жүрүп атат кыян кайра-кайра. Өткөндө жүргөндө эч жакка билгизбей, эч кандай ооз МЧСК айтып эле өскүчүбүз менен могу дамбаны бир сыйрак өзүбүздүн техника менен мынтип кум менен тосконбуз. Кумду болуп эле жүрүп кетип, кайра мына 405 мүшөк алып келип, аларга кум салып, карабактарды кыйып келип, мынтип жээктерин бекемдештен өзүбүз күчүбүз менен кылып атасыз. Ооз кече келип, жөн эле сүрөткө, фотого тартып кетиптир. Бул эмне? Сүрөт фото менен иш бүтө турган иш эмес да. Же ошону көрсөтүп, акча жешти мамлекет МЧСтер. Мына бул ишти биз кылдык деп автор болот да, ал турган иш да. Анан Оостун кишилери деле келсе, чалса тиңдей мындайча Мирлан Тултукуп жүрөт дейт эми ал бул суунун башы чоңоюп кичкип турганын карап турганга милдеттик экен, анан ал деле жетпейт да. Оос өзү техника бөлүш керек, МЧС бөлүш керек. Же биз касан айыл суунун астында калганда келеби? Кудай сактасынбы, бул сыйырды алса айылды жууп эле кетет, бир айыл жок болот. Анан Кудай сакталбасаң мындай токтоп, мен бул Кудайдын жараткан жаратылышы экен, өз күчүбүз менен аракет кылып атасыңар, жаңы карабай бир эмес 2-3 сериядан кийим алмаштырып келдим. Кечкисин дежурга 10-15 бала туруп атабыз, тетак үстүн жапканга күрөк бирдеке болсо да кичине колубуздан келгенин кылып айылды элди чыкыралы деп. Эч ким келбейт, же мамлекеттин бир эмеси жок. Анда биз мамлекетке налог төлөп атабыз, болгон берип атабыз, анан пайдасы жок мамлекеттин. Эмне керек? МЧСти эле жоюш керек бул МЧСти, акча жегенден башка пайдасы жок экен. Оостун деле пайдасы жок. Бирдекеси султосу акча жок дегенден башка акча кайда кетип атат? Миллиондогон, миллиарддаган акчалар. Аны биз төлөп атабыз. Мында элди карап коюш керек да, карапайым элдичи. Ушул эми биздин айылдын талабы акимчиликтен суранганы, бизден бир эки эле техника сурады. МЧСтен бул биздин айылдын тургундары ошо техника эле сурады, болгон техникаңарды жиберип койгула деп, калганын карапайым эл өзү эле айылыбыз, колубуз менен жасайбыз деп. Бирок ошону дагы аким дагы көзөмөлгө алып, же МЧСтин ошо начальниги бир техника жиберип койгон жок. Ошону эле биздин эл талап кылды болгонучу. Ошону берип койсоңор болмок, мына мэрге элдин өзүнүн чөнтөгүнөн кетип тракторго май куюлуп, мүшөктөрдү алып келип, мүшөктөр менен тозулуп, бактарды кыйып келип, аларга канча деген расход кетти. Ошонун баарын эл алардын эле расходунун акчасын сураган жок, просто келип ушу эки техника берип койгула, бизди ушуга жардам берип койсун деген. Эки эле бир экскаватор бере алган жок, же бир экскаваторчу. Ушуга кызыл сел аябай өкүнүчтүү айтып атышат да. Мына ич ачышкандай эле эмес, уже үчүнчү жолкусу. Өткөндө келип тиги лотокторубузду таштары такалып калган, аларды алганбыз. Ал лотокторду да тартып, сүрөткө тартып, аларды да кетиргенбиз. Ал лотокторубуз дагы эле ошо боюнча турат. Ал ушундай күн жаап, дагы эле күндүн суу түшкөнү токтой элек, ал жакты алып кетүү коркунучунда да турат да. Аны деле ушу ооз келип ушуну карап койсо болмок да эртерекчи. БСР болсо кумга толду. БСР салынгандан бери тазаланган элек. Биз мына эс тартканы ушул жерде суу сугарып, ушу байкелердин артынан жүрөбүз. Бирок ошол БСРди тазалаган бир да жол көрө элекпиз да.